Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Абай TV каналынын катталуучулары! Бүгүн 4-февраль 2022-жыл, Куршап айылындабыз. Туугандар, мына сатылуучу чөп пресс боюнча силерге бүгүн көрсөтмөкчүбүз. Мына ушул чөп пресстерди баардыгы эспарцеп, биринчи жылы эспарцеп эгилген маалда орулуп алынган. Эспарцеби дагы бар ичинде, баардыгы бар. Туугандар, ушул экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Андан кийин могул астындагы саман дагы бар. Бул самандар арпа саман, а арпанын саманы. Туугандар, эми баасы кандай болуп атат, досум? Баасын айтып кой. Баасы дыйкандан дыйканга, реальный клиент болсо, нормальный кылып берем. Нормально. Ошондо канча болуп калат? Бул жерде өзү сатыла турганы 150 чөп, 50 саман, 50 чакты, 50гө жетпей калышы мүмкүн. Саман. Да. Саман ана Жалпакташтыкы, Кара Баткактыкы. Жалпакташтыкы жакшы болот өзү негизи бизде. Ооба, Кара Тарыктын үстү. Мына чөп неменики, Түз Белдики. Түз Белдин чөбү. Ооба. Түз Белдин чөбү. Бул биринчи жылы арпа эме эспарцеп экенсиңер, болбой эме мындай ошол аралашып чыкты да. Аз чыккан да, бир 30 проценттей эспарцеп чыккан. 30 проценттей эспарцеп болгон. Анан калганы чөп. Чөп. Баардык чөп бар да мунун ичинде. Сойлок жок бирок. Сойлок жок, баардык чөп бар ичинде буюрса. Эми баасын мындай точно айтып коелу, кандай болот эми? Баасын ала турган адам болсо, ошо саманды кошуп алсын, 300дөн кылып берели. 300дөн, 300дөн дейт, туугандар. Саман мына 50 пресс саман бар. 50 пресс 50гө жетпей калышы да мүмкүн. 50гө да жетпей калышы мүмкүн. Чөп, саман экөөнү биригип 300дөн алсын, берем дейт. Мына, туугандар, буюрса, ушул экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Мына пресстер дагы, самандар дагы көрдүңүздөрбү, дың дың пресстер экен. Өздөрү дагы көрүп келип эме алсаңыздар дагы болот. Мына ушунун үстүнөн карап, баардыгын тегиз алган болсо, буюрса, 300 сомдон берем дейт. Ошондо бир 200 пресс бар экен, агалар. Келип өзүңүздөр дагы көрүп, Куршаптан алып кетсеңиздер болот. Ушул экрандагы номерлерге байланышасыздар.